Салам, достор! Жаңы хайп проект старт алды. Бул проектте эч кандай бонус бербейт. Өзүбүз 9 доллар салып алдык, VIP 1ди алдык. Эми бул жерге кирип задание аткарабыз. Интернет жакшы болбой атат азыр. Бул жерди басабыз, заданияны аткарып, акчасын чыгарып көрөлү. Эми withdraw деген жерди басып, акчасын чыгарууга коебуз. Акчасын чыгарыш үчүн 2 доллар деп жазабыз. Бул жерден получить деп адрести алып алабыз. Ошол алгандан кийин бул жерге алты цифралуу пароль коебуз. Пароль коюп, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми бул жерге кирип, анан бул жерге киребиз. Мына, бул жерде 9 доллар салганыбыз турат. Анан бул жерге кирип, мына, 2 долларды 16дан 49 мүнөт өткөндө чыгардык. Азыр балансыбызда 841 доллар турат. Бир обновить этебиз. Түшө элек окшойт азыр, күтөбүз. Мына, достор, балансыбыз 843 болуп, бизге 2 доллар келип түштү. 2 доллар сомго 178 сом болот экен. 16дан 49 мүнөт өткөндө чыгардык. Мына, 16дан 49 өткөндө бул жактан да чыгарганбыз. Акчасы чыкты. Эми VIP тер боюнча, VIP биз 9 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдык, эч кандай бонус жок. Андан кийинки VIP 2 80 доллар экен, күнүнө 20 доллар иштесеңиздер болот. VIP 3 280 доллар, күнүнө 70 доллар иштесеңиздер болот. VIP 4 680 доллар, күнүнө 170 доллар иштесеңиздер болот. VIP 5 1880 доллар, күнүнө 630 доллар иштесеңиздер болот. VIP 6 3980 доллар, күнүнө 1326 доллар иштесеңиздер болот. Риск бар, достор. Ошон үчүн биз 9 доллар гана салып, 2 доллар бүгүн эле чыгарып алдык. Анан кошумча Team деген жерге кирип, адам чакырсаңыздар болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырасыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровень ден 10% түшөт экен, экинчи уровень ден 5, үчүнчү уровень ден 2% сиздерге салган акчасынан түшүп турат. Ушундай сайт, достор. Анан акча салыш үчүн бул жерде депозит деген бөлүмдү басып, анан ушул жерден адресин копировать этип алып, ушул адреске акча которосуздар. Түшкөндөн кийин VIP ачылат. Анан задание аткарып, акча иштесеңиздер болот. Риск бар, достор. Эч кандай карыз алып же болбосо бирөөдөн же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.